Таанышып алыңыз. Арнольд Азия менен Европа ашканасы менен таанышып, чыныгы экзотикалыкты байкап көрүш үчүн үйгө келди. Жакшылап отуруп, биринчи эмнени жей турганыңды танда. Бир, эки, үч. Кудай берген күч. Кичинекей кобранын уусу 3 тонналык пилди өлтүрөт. Курсагындагы аба жокко эсе болсо дагы, бирок жыландар 10 саат бою дем албай тура алышат. Ашказан ширеси аны 1,5-2 саатта сиңирет, току сыяктуу. Калдыгы болсо чыгарылат. Карачы, бул уу. Эгерде ал канга түшпөсө, коркунучтуу эмес. Бул эмне? Уу жаракатка түшкөндө тез эле таасир берип баштайт. Дене шал болуп, калтырап баштайт жана 15 мүнөттө сен жоксуң, эгерде ууга каршы каражат колдонулбаса. Баканы ким бошотту? Листолаздын 1 грамм уусу калкы 15 000 болгон шаарды жок кылат. Кичинекей жаным баканын изин басса, дароо эле өлөт. Бака курсакка түшкөндө 30 секундда өлөт, а сени болсо 10 мүнөттүк өлүм алдындагы кыйноолор күтөт. Ууга каршы каражат издебей эле кой, ал жок. Эгерде листолаздын уусуна чаяндын уусун кошсок, анын уулугу 12 эсе көбөйөт. Акыркы каалооң барбы, Арнольд? Көрүүчүлөр лайк басып, каналга жазылуусун каалайсыңбы? Мейли анда, көргөнүңүздөргө рахмат.